Hi! In the last video, we talked about what phrasal verbs are. So here's another verb and its variations. Саламатсыздарбы! Өткөн видеолордун биринде фразалык этиштер эмне экенин аныктаганбыз. Бул видеодо дагы бир этишке жана анын түрлөрүнө карайбыз. Today's verb is take. Бүгүнкү этиш take же алуу. Take after somebody. Take after somebody. Атасына же апасына окшош болуу же негизи эле бирөөгө окшош болуу. I take after my mother. I have the same hair color and the same green eyes. Who do you take after? Мен апама окшошмун. Чачымдын түсү окшош жана көзүм да кара. Сен кимге окшошсуң? Take away. Биринчи мааниси бирөөдөн бир нерсени алып коюу. Экинчи мааниси кемитүү. Үчүнчү мааниси ресторандан тамакты үйгө алып кетүү. Эми мисалдар. Dad, Josh wants to take away my doll. Come and help me. Ата, Жош менин куурчагымды алып алгысы келип жатат. Келип жардам берчи. If you have five apples and take away two, you're left with three. Эгер беш алмаң болсо, экисин алып салса, үч алма калат. A sandwich and a large Coke to take away, please. Бир сэндвич менен чоң кола берип коесузбу алып кеткенге? Take something apart. Бир нерсени чачуу. I think you should take the keyboard apart to clean it properly. Менимче, жакшылап тазалоо үчүн клавиатураны чачышың керек го. Take off. Биринчи мааниси кийим чечүү, экинчи мааниси чач алуу, үчүнчүсү учак учуп кетүү, төртүнчүсү кетүү, бешинчиси ийгиликтүү болуп кетүү. Мисалдар. You don't have to take off your shoes, just go right ahead. Бут кийимиңди чечиш кереги жок, түз кире бер. Can you take off just a little at the back, please? Арттан бир аз алып коесузбу, сураныч? The plane took off 20 minutes late, but landed on time. Учак 20 мүнөткө кечигип учуп кетти, бирок убагында конду. They took off in the middle of the party. Алар кеченин ортосунда кетип калышты. My career took off immediately after I graduated. Менин карьерам мен университетти бүткөндөн кийин ийгиликтүү болуп кетти. I hope you liked this video. Please subscribe to our channel, share this video, and stay tuned to upcoming videos. Бул видео сизге жакты деп үмүттөнөм. Биздин каналга жазылууңузду, бул видео менен бөлүшүүңүздү суранабыз жана келерки видеолорду көрүүгө чакырабыз.